Президент Сооронбай Жээнбеков 2018 жылдын 23 августунда Ашхабад шаарында кол коюлган Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен Түркмөнстан өкмөтүнүн ортосундагы кош салык салууну жоюу жана киреше салыгын төлөөдөн качууну алдын алуу жөнүндө макулдашууну ратификациялоо тууралуу мыйзамга кол койду. Бул тууралуу өлкө башчынын басма сөз кызматы билдирди. Аталган мыйзам Жогорку Кеңеш тарабынан 2019 жылдын 12 сентябрында кабыл алынган. Мыйзам башка мамлекетте салык салынуучу объектиси бар бир мамлекеттен субъектисине салык салуу боюнча макулдашуучу мамлекеттердин ар биринин укугун бөлүштүрүү эрежелерин аныктайт. Мыйзамга ылайык Кыргызстандын Тышкы иштер министрлиги Түркмөнстан тарапка жогоруда көрсөтүлгөн макулдашуунун күчүнө кириши үчүн зарыл болгон мамлекеттик ички жол жоолор Кыргызстан тарабынан аткарылганы жөнүндө кабарлоого тийиш деп айтылат маалыматта. Мыйзам расмий жарыялангандан 10 күн өткөндөн кийин күчүнө кирет. Бүгүн Жогорку Кеңештин жыйынында депутат Марлен Маматалиев Кожомкул атындагы спорт сарайындагы оңдоп түзөө иштери боюнча пикирин билдирди. Анын айтымында спорт ордосунун эмеректеринде компаниянын логотиби эмес Кожомкул Баатырдын сүрөтү болушу керек. Аталган имаратта эл аралык мелдештер өткөрүлгөндүктөн анын сахнасына Кожомкул Баатырдын сүрөтүн чагылдыруу туура деген сунушу менен өкмөттүн парламенттеги өкүлүнө кайрылды. Эске сала кетсек, спорт ордосу Элит Хаус компаниясы менен демөөрчүлүгү келишим түзүшкөн. Ага ылайык компания спорт ордосуна оңдоп түзөө иштерин колго алып, өзүнүн жардамалык логотипин жайгаштырмак. Жыйынтыгында спорт ордосунун концерттик залы логотипке толгон. Залдын мындай көрүнүшү коомчулукта кескин түрдө сынга кабылган. Биздин ата-бабаларыбыздын даражасын барктоо, даражалоо маселесин көтөрөйүн дедим эле. Мына Кожомкул атындагы спорт сарайдагы болуп аткан чырды бир топ элдерде кайрылып атат. Туура ал жерде биздин патриот балдарыбыз бар экен, өз финансы менен ошол жерде ремонт кылыптыр, бирок жанагы жардамасы аша чабып кеткенин бардыгы эле сөз кылып атат. Мейли ошол отуруштардын артында болсун, бирок алдындасын алып, андан көрү ошол Кожомкулдун сүрөттөрүн илип койсо баарына жарашмак. Анткени ал жерде эл аралык ар кандай турнирлер өтөт, эл аралык иш-чаралар өтөт. Кичине мындай уят болуп калбайлы да. Ушуга көңүл буруп коңузду суранам. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев өзүнүн эсебинен Оокат районундагы мектептин бир классын компьютер менен жабдып берем деп убадалаган. Бул тууралуу парламентте депутат Зиядин Жамалдинов билдирди. Анын айтымында 2018 жылы аталган райондо 5 Бурхан мектебинин ачылышы болуп, ага өкмөт башчы өзү катышкан. Ал жактан айткан убадасын азыркыга чейин аткарбай жаткандыктан шайлоочулар эскертип коюусун суранган. Премьер-министрге тиешелүү да. Ошондон сөз жеткизсеңиз. 2018 жылы Ноокат районуна караштуу Бешбуркан айылында жаңы мектеп бүтүп, ачылыш аземи болгону. Ошол ачылышка барып, Мухаммедкалый Дүйшекевич катышып, ошол мектепке бир класстык толук компьютер менен белек деп айткан экен. Аны Ноокат районунун акими 3 күн ичинде беребиз деп убада беришкен экен. Мына толук азыр 1 жылдан ашык убакыт өттү. Бир дагы компьютер келген жок. Же премьер-министр унутуп калганбы? Шуну эстетип койсоңуздар деп шайлоочулар кайрылуу жазыптыр. Эми айтылгандан кийин мен ойлойм бериш керек депчи. Ошого ушу эстетип койсоңуз, эгерде унутуп калсам. Ички иштер министринин орун басары Памир Асановду так туулган күнүндө пенсияга кетирбей деле койсо болот. Бул тууралуу ИИМдин маалымат кызматы билдирди. Буга чейин жалпыга маалымдоо каражаттар менен социалдык тармактардын колдонуучулары Асанов 16 октябрь күнү 55 жашка чыгарын. Бул нерсе ага азыркы кызматында отурууга жол бербесин жазып чыгышкан. Маалыматка караганда мыйзам боюнча ал кызматтан четтетилип же генерал наамы берилиши керек.
ИИМ ушул жылдын 1-январынан тарта жаңы талаптар ишке кирип тергөөчүлөр менен алдын ала иликтөөлөрдүн ролу өскөнүн маалымдады. Ал эми Асановдун тажрыйбасы мол болгондуктан дал ушул тармакты жетектөө үчүн министрдин орун басары болуп дайындалганы белгиленди. Министрлик Кыргыз Республикасынын ички иштер органдары тууралуу мыйзамынын 7-2 беренесине таянууда. Ага ылайык жогорку жана орто даражадагы чиндери бар кызматкерлер башкаруучу кызматтарда 55 жашка чейин иштей алат. Бирок азыр иштеп жаткан мыйзамда кызматкер 55 жашка толгон күнү жумуштан кетиши керек деп так жазылган эмес. Жашы жеткендер рапорттун негизинде гана иштен алынат дешти ИИМден. Ведомстводон кошумчалашкандай кызматкерди жашы 55-ке чыгары менен жумуштан четтетүүгө мүмкүнчүлүк берген Кыргыз Республикасынын укук коргоо органдарында кызмат өтөө тууралуу мыйзамы 2020 жылдын 3-февралында күчүнө кирет. Эске салсак, Памир Асанов 2019 жылдын 13-августунда ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асановдун ордуна келген. Манас эл аралык аэропортунан унаанын багажында жансыз денеси табылган 39 жаштагы Хусан Каримовдун жанында $10.000 акча каражаты болгон. Бул тууралуу 24 кж өздүк булактарына таянып жазды. Маркум 22 октябрда Honda Accord үлгүсүндөгү унаасы менен үйүнөн чыгып кетип, кайра кайрылган эмес. Хусан Каримовдун бир тууганынын арызынын негизинде милиция кызматкерлери жабырлануучунун унаасын аэропорттун унаа токтотуучу жайынан табышкан. Анда маркумдун сөөгү болгон. Унаада эч кандай акча табылган эмес. Ал эми маркум улуту боюнча уйгур. Ал эгиздин бир түгөйү. Экөө чогуу бизнес менен алектенишчү деп жазат Вести KG басылмасы. Сом чыгып келсе жарым төлөгөнбүз. 182 сом калыптыр. Ошол үчүн светин баарын кесип таштады бизде. Балдардын баардыгы тең ооруп атат, монтип сууктугуна курткача шапка чейин жатышат. 7 баласы жана карыган кайненеси менен свети жок сызда отурган үй-бүлөгө электр энергия берилди. Бул тууралуу Түп райондук администрациясы билдирет. Түп районунун Көчүү айылынын Тынчтык көчөсүндө жашаган тургун сентябрь айында колдонгон электр энергиясынын төлөмүн толугу менен төлөбөстөн 177 сом 32 тыйын калдык калтырган. Ошол себептен 16 октябрда Түп рети тарабынан свет өчүрүлгөн. Ал эми үй-бүлө шартын түшүндүрүп, кызматкерлерден жарыкты өчүрбөй туруу боюнча эч кандай сураныч болгон эмес дейт. Октябрь айынын утурумдук төлөмү 283 сом 63 тыйын, кошуудагы карызы 250 сом 7 тыйын, тууму 6 сом 75 тыйынды түзөт. Ал эми тургун светти өзү зымын кошуп илдирип алган. Азыркы учурда Түп рети кызматкерлери тарабынан светти кошуу иштери жүргүзүлдү. Свет мыйзамдуу счетчик аркылуу берилүүдө деп билдирди администрациядан. Белгилей кетсек, кечээ интернет тармагында 182 сом үчүн жарыгын өчүрүп кетип, 7 баласы менен сызда отургандыгын айткан келиндин видеосу чыккан. Кетпейт ар жака. Бир жума болду, президентке да кайрыларым. Эмне деген мыйзамдар болуп атат бизде. Булардын үстүнөн жада калса биз прокуратурага дагы кайрыла албайт экенбиз. Өз билгендерин кылышат экен да, кааласа өчүрөт, кааласа күйгүзөт. Ушуларга чара колдонулабы же колдонулбайбы, сизге сураныч. Бишкек шаарынын аймагында жол кырсык болду. Ага күбө болгон окурмандын маалыматы боюнча Абдрахманов менен Фрунзе көчөлөрүнүн кесилишинде кичи автобус менен жеңил унаа кагышкан. Алдын ала маалыматтар боюнча адамдар оор жаракат алган жок. УКМКнын кызматкерлери эл аралык террордук уюмдун мүчөсүн кармашты. Ал 39 жаштагы МА аттуу Жалал Абад облусунун тургуну болгон. Террордук акт беренесинин негизинде козголгон кылмыш иштин алкагында 2011 жылдан бери расмий издөөдө жүргөн. Шектүү Кыргызстандын аймагында террордук акт жүргүзүүнү пландап жаткан уюмдун мүчөсүнө кирген. 2011 жылдын октябрь айында УКМКнын кызматкерлери тарабынан атайын жүргүзүлгөн операциянын алкагында аталган топтун мүчөлөрү кармалып, камалган болчу. Бирок МА аттуу жаран качып кеткенге жетишкен. Ал 18 октябрда кармалып, Оштогу УКМКдан тергөө абагына 2 айга камакка алынды.
Кара Көл шаарынын мектептеринин имараттарына видео көзөмөл жүргүзүүчү видео камералар орнотулду. Бул тууралуу шаардык билим берүү бөлүмүнүн башчысы Алымкан Мырзалиева билдирди. Анын айтымында мектептерде видео көзөмөл үчүн жергиликтүү бюджеттен 545 000 сом бөлүнгөн. Тендер өткөрүлүп, жалпысынан 96 даана видео камера орнотулду. Видео көзөмөл мектептердин кире беришинде, ашканада, спорт залдарда, короолордо болот. Мындан ары бала бакчаларга дагы орнотуу пландалып, ага жергиликтүү бюджеттен каражат бөлүндү. Санкт-Петербургда К-235 маршрутканы айдап иштеп жүргөн кыргызстандык Сапарбек Темирбаев трамвайды барып сүздү. Жол кырсыгынан 15 адам жабыркап, ооруканада. Алардын экөө жаш балдар. ИИМдин аймактык башкармалыгынан билдиришкендей, кыргызстандык жаран жол кыймылынын эрежесин бузуу кылмыш иши боюнча шектелүүдө. Кыргыз айдоочуну тергөө абагына киргизүү каралып жатканын Новости Петербурга басылмасы жазды. Сапарбек Темирбаев жол чырактын кызылы күйүп турганына карабай, кесилиш жолго чыга калган. Окуя 20 октябрда болгон. Эл ташуучу компания жабыркаган жүргүнчүлөргө 2 миллион рубль чыгым төлөөнү убадалады. Чүй облусунун Аламүдүн жана Ысык Ата районунда Казакстандын аймагынан түтүк менен мыйзамсыз түрдө күйүүчү май сордуруп жүргөн топ аныкталды. Бул тууралуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, Кең Булуң айылынын аймагында 3 чакырымдык түтүк аркылуу коңшу өлкөдөн бензинди алып өтүп жүргөн. Күнүнө 100 тоннага чейин сордуруп турушкан. Бул факт боюнча териштирүү башталып, мамлекетке келтирилген чыгым эсептелип жатат. Колумбиялык ырчы Шакира социалдык түйүндөгү баракчасына жаш балдардын тамактануусу тууралуу ЮНИСЕФтин чакырыгын кыргызстандык кыздын сүрөтү менен жарыялады. Шакира баракчасына кичинекей балдардын дени сак, акылы жакшы болуш үчүн жакшы тамактануусу зарыл. Бирок бүгүнкү күндө ар бир 3-чү бала начар тамактануудан же ашыкча салмактан жапа чегип келет деп жазды. Шакира жарыялаган сүрөттү Бектур Жаныбеков Кыргызстандын Кемин районунда тарткан. Сүрөттөгү 7 жаштагы Нурел Шабдан айылынан болот. Ал 1-класстын окуучусу. Сүрөт ЮНИСЕФ үчүн мектептин ашканасында тартылган. Ошондой эле ЮНИСЕФтин дүйнөдөгү балдардын абалы тууралуу отчетунда басылып чыгып, уюмдардын сайтына жайгаштырылган. Балдардын тамактануусу боюнча жазылган макалалардын бири Нурелдин сүрөтү менен чыккан. Ошол макалы менен Шакира социалдык түйүндөгү баракчасы аркылуу бөлүшкөн. Чүй облусунун жол кырсыктын кесепетинен 18 жүргүнчү менен бара жаткан кичи автобус оодарылып кетти деп билдиришти Турмуш басылмасына күбөлөр. Болжомолдуу маалыматка караганда жол кырсык 24 октябрда саат 13:30 чамасында Бишкек Нарун Торугарт унаа жолунун 38 чакырымында катталган. Жүргүнчүлөрдү ташып бара жаткан Mercedes-Benz Sprinter үлгүсүндөгү кичи автобус менен жүк ташуучу унаа кагышкан. Кичи автобустун айдоочусу жүк ташыган унаадан ашып өтүүгө аракет кылган. Бирок рулга ээ боло албай, унаа оодарылып кеткен. Анын ичинде 18 жүргүнчү болгон. Оор жаракат алгандар жок экени айтылууда. Жол кырсык болгон жерде жол сакчылары иштеп жатат. Бишкек шаарынын кичи райондорунун тургундарына бекер юридикалык кеңеш берүүчү тилектештик автобус 25 октябрдан тарта жолго чыгат. Бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматы билдиргендей, акция 3 күнгө созулат. Алгачкы кеңеш берүү эртең Алтын Бешик, Көлмөл, Жеңиш, Буг Эне Багыш, Ак Ордо жана Ак Өргө конуштарында болору айтылууда. Маалыматта айтылгандай, муниципалитет аталган иш-чараны буунун баңгизат жана кылмыштуулук боюнча башкармалыгы, Кыргыз Республикасынын адвокатурасы жана Кыргыз Республикасынын юстиция министрлиги менен биргеликте уюштурушкан.
Кыргыз дизайнери Илзат Каримов ойлоп тапкан шамчырак эл аралык сынакта жеңүүчү аталып, эми дүйнөнүн 55 мамлекетинде сатылат. Ал эл аралык Мантра Свет все просто аттуу сынакка катышып жеңүүчү болду. Кыргыз дизайнеринин Гарза аталышындагы шамчырагы сынакта биринчи орунду алган. Сынактын калыстары катары архитектор, дизайнер жана ойлоп табуучулардан турган. Каримовдун шамчырагын испан фирмасы көп өлчөмдө чыгарып, дүйнөнүн 55 мамлекетинде сатып баштайт. Сатыктан түшкөн каражаттын бир канча пайызын 1 жыл бою шамчырактын автору алып турат. Ошондой эле сынактан Илзат Каримовго 2000 евро акчалай сыйлык ыйгарылган. Ош облусунун аймагында жер титирөө катталды. Сейсмология институтунун маалыматына ылайык, жер титирөө кечээ 23 октябрь күнү болжол менен саат 14:16 Ош облусунун аймагында катталып, очогуна күчү 4 балга жеткен. Жер титирөө Алай районунун Бордөбө айылында 3 балга чейин сезилген. Жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок.